Абайдын 175 жылдығына қарай Прагада мадани маалымат борбору ачылды. Бұл Европа жашоочуларына улу қазақ ақынынын чыгармачылығы менен жакынырақ таанышууга мүмкүнчүлүк берет. Бұл жерде 1000ден ашуун китеп топтоштурулган. Сейрек кездеше тургандар менен катар жаңы басылмалар да көпчүлүктүн назарына сунушталды. Бардыгы Семейден атайын алып келинген. Ошондой эле фото жана видео материалдарды Абайдын кара сөздөрүнүн 3 тилдеги аудио жазмаларын да ушул жерден кездештирүүгө болот. Есть такая собирательница наследия Абая. Абай мурасын 32 жыл бою жыйнап келген Алмахан эже бар. Бул адам өз фондунда бардык сүрөттөрдү китепканабызга тартуулады. Мында Абай жашоосунун ар кандай этаптары, балалык чагы, жаш кези жана чыгармачылык менен алектенген кезине тиешелүү маалыматтарды сунуштап жатабыз. Абай, мы тут представили юность Абаева, его первые годы, возрождение, там, детство. Мынау Абайдын 1909 жылғы жинақтың өзін көшірмесі. Бұл Абайдың 1909 жылдағы жинағының көшірмесі. Қалғандар 30 жылдарға чейін шыққан жинақтар. Алардың балулығы кейбір Абайдың ырларының бірінші жолы басма сөзге басылышы. Ошондуктан түп нұсқасы қатары саналады. Алғаш рет баспа сөзге басылған. Сондықтан да түп нұсқа болып табылады. Долбоордо Казакстан улуттук академиялык китепканасы Чехия улуттук китепканасы менен биргеликте ишке ашырды. Абай борбору Чехиянын эң байыркы китепканасында жайгашкан. Эми бул жерге келе турган миңдеген окурман улуу Абайдын эмгектери менен тааныша алат. Казахстан менен Чехия бири-биринен алыс жайгашкан. Жарандарыбыз Казахстанды жакшы билишпейт. Абай борбору чехтерге Казахстан маданияты, адабияты жана улуу жазуучу Абай менен жакыныраак таанышууга мүмкүнчүлүк берет. Ушундай аракеттерди уюштуруу биз үчүн сыймак. Китепканаларыбыз ушундай долбоорду ишке ашырганына ыраазымын. Керек болсо Чехия парламентинде да Казакстанга болгон кызыгуу жогору. Жеке мен Абай чыгармачылыгы менен таанышмын. Ушул көргөзмөдө ал тууралуу көбүрөөк билем деп ишенем. Бош убактымда милдеттүү түрдө Абай борборуна дагы бир жолу барам.